Адам баласы гигиенаны сақтавағаны чурда аркандай дарттарға қаулады. Алардан бери эхинококкоз. Бұл дарт адам өміріне қорқыныш келтіріп, жуғышту оорулардын қатарына кирет. Тақтап айтқанда эхинококкоз 2-6 миллиметр чоңдуктагы кичинекей тасма курттарды жараткан метеорит оорусу. Бұл азыр эхинококкоз деген оору азыркы ушул мезгилдеги эң бир таркаган оорулардын бири болуп калды. Себеби дегенде азыр бул социалдык оору деп айта албайбыз, бирок азыркы биздин санитардык гигиеналарды сактабагандыктан ушул оору көбөйүп кетти. Илгери биз мындан бир 20-30 жыл мурун эхинококкоз деген өтө чейрек кездешүүчү да. Бул метеокурттарды алып жүрүүчүлөр болуп, иттер, карышкыр, чөөлөр, түлкүлөр жана мал жандыктары болуп саналат. Эми бул жигит мына сонун болуп калды. Действительно мындай карасак мына ичинде тиягында болду да бардыгы. Мындай айтканда бул жак боору да, бул жакта тазында бардыгы ошол. 21 жаштагы Манаста ойдо түштө жок эхинококкоз оорусу менен жабыркап калган. Бирок ал өзү да бул илдетти кайдан жуктуруп алганын билбейт. Басада албай калган элем деген каарманыбыз бир жума мурда мите куртун операция жолу менен алдырган. Бул жак ошол бел ордунун аркасынан келдим да. Томография кылып, биз Казакстандан келип томографияга түштүм, бир эки бел сагандарга бардым. Барып болбой кийин белден эмес экен, анан айтты врачтар жакшы табыштык, эхинококк деген курт бар экен, чоңоюп кеткен, көбөйүп кеткен дешти. 2,5 килодон ашыгыраак алышыптыр. Эхинококк оорусун жуктуруп алгандан кийин эле байкоо кыйын. Ал адамды алгач эч кандай ооруксунтпай сунтпай чоңоюп калганда гана өз таасирин тийгизе баштайт. Андай болгон учурда да бейтап медицина мекемелерине башка оору менен кайрылып калган мезгилде эле байкалып калат. Ушул эхинококк менен боорун менен ооруп калганда бизге келишет да. Кичинекей биринчи башталышында эч убакта ал билинбейт. Ошол себептен элдер жүрө берет. Эмне себептен мен УЗИ дегеним да. Биринчи ооруганда эч беспокоит этпейт, аны кызжалат кылбайт да. Ошол себептен ал эч ким жака кайрылбайт. Случайно гана бир профосмотрларда гана чыгып калат. Ошол эхинококк киста дегенде болот ыйлакча. Чоңоюп кеткенде гана оорулу бейтап анан келет. Ошол себептен көпчүлүк маалда бизге как хирург болгондон хирургтарга ошондой бизде уже чоң кисталар болуп кеткенде 10, 15, 20 сантиметр болуп кеткенде гана келет да, себеби чоңоюп калат, салаңдап калат. Жогоруда айтып өткөн жаныбарлардын ичинен иттин ичегисинде алар 1000ге жетет жана алар 9-12 айга чейин жашай алышат. Бул метеокурттар 1-1,5 сантиметрге чейин болот. Жаныбарлардын денесинен акыркы бөлүкчөсү жумурткалары менен кошо үзүлүп, заң менен айлана чөйрөгө бөлүнөт. Тегерегиндеги чөп, бакча, буюмдарды жана башкаларды булгайт. Тагыраак айтканда тегеректеги короо жай, чөп, балдар ойногон жерлер булганат. Белгилей кетчү жагдай иттин заң аркылуу тараган жумурткалардын көбү иттердин жүнүндө жашайт. Жумурткалар сырткы чөйрөнүн температурасына чыдамдуу келгендиктен айлана чөйрөдө бир нече айга чейин сакталып, адам баласына жана малга оору пайда кылуу коркунучун туудурат. Ушундан улам көбүнчө жаш балдар ит менен ойногондон кийин колдорун жуубай тамактанып оору жугузуп алышат. Андыктан балдарды жаныбарлар менен ойногон учурда сөзсүз түрдө колун самындап жуудуруп тамакка отургузуңуз. Айчурок Каныбек кызы Эмилбек Каныбеков, Таң Нуру программасы.